söz şuna 5 adam Kırgızstan'da 5 adam üylense oşonun jok degende 2 2,5 ajrashkan. Aleme yaşap kalgan günde dele erteng sen balalı bolotur bolsoң oşol kızdı şok bolup bayağı psikologiyada tasir etkenden kiyin senin balana dönüş. Balan erteng oorukchan bolup kalsın. Oşon üçün kız bolobu, bala bolobu bir nerseni jasardan murtu. Саламатсыздарбы, урматтуу улуу багыш мекенинин кыздар жамааты. Сиздерге 11 октябрь кыздардын укугун коргоо күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Сиздерге кааларыңыздын өмүрчүндөн соолук, бакыт жашоо. Жана ошондой эле ар дайым өлкөбүздүн өнүгүшүнө салым кошуп, акылдуу, чыгам, чыгармачыл жана кайраттуу жоокерчиликтүү кыздардан болушуңуздарга тилектешмин.